Ырчы Анжелика клипке тартылды. Бул тууралуу ал өз баракчасына билдирүү жарыялады. Боордош казак элинин эң таланттуу аткаруучулары Ринго тобунун Бишкекте Мирлан Саткынбаев тарткан клипти YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Биринчи жолу клиптин каарманы болуп көрдүм. Мага ролду сунуштагандарга рахмат деп жазды. Күздө жетти саргайды жапырактар, кайдасың сен, жалгыз жүрмүн сол бакта. Ырчы Мирбек Атабеков жакында Мурас продюсердик борборун ачат. Бул тууралуу ал жергиликтүү гезиттердин бирине берген маегинде айтты. Атадан гана калган мурасты, жаңырып заман жаңымын баба салтын улантты. Атабеков алгачкылардан болуп өзүнө шакирттикке өкүл баласы Ырчы Бек Исраиловду алып, ага продюсер болот. Көп кыздын арасынан өзүң гана көктөгү жанып турган чолпон эле. Азыр хайп деген сөз мода болду. Элдин көңүлүн алуу үчүн эл сөз кылса деп ар нерсени ойлоп таап жатышат. Биз өтө каттуу чыкпай, артта калбай, ортодо жакшы ырларды чыгарып турууну максат кылуудабыз, деген Мирбек Атабеков. Ырчы 15 жылдан бери концерттин биринчи жолу чыгашасын жаап пайда алып келди деп айтып, элди таң калтырды. Көпчүлүгү популярдуу ырчынын концерти эми киреше алып келип жатса, анда башка концерт койгон ырчылар чыгаша эле болуп жүрөбү деген ойдо калышты. Ал эми чет мамлекетти байырлаган Эрлан Андашев кубанычын жашыра албай баракчасына бөлүштү. Ал Ирина Шот менен жаңы ырлардын үстүндө иштеп баштадык. Эгер ким Ирина Шотту билбесе, ал Элес тобу менен балама кыз бурак ырларын бирге аткарган. Евровидение 2005-тин 3-турундагы жеңүүчүсү. Сиздер кандай ойлойсуздар? Бизден кандай дуэт чыгат деп суроо салган.